ар кандай оорлор өнөкөт оорлор козголушу мүмкүн. Ошолорго биз өзүбүздүн дары дармектерди алып келип, бул жерде оорлорду карап, оорлорго кеп кеңештерди берип, керектүү дарылар менен камсыздык кылып атабыз. Азыр бул жерде бизге кайрылып аткандар көбүнчө баягы гипертоническая болезнь деп коебуз, давлениеси көтөрүлөт. Себеби бийиктикке чыкканда кычкылтектин насыщенности азаят дагы, анан кийин давление көтөрүлөт. Давлениеси бар адамдардын. Азыр в основном ошо давлениеси менен кайрылып атышат, давлениеси көтөрүлүп. Анан ич органдар кайрылып атышат, ашказан органдар кайрылып атышат, хронический гастриттер обострение болуп атат, язвенный болезндер менен органдар эме болуп атат. Анан кийин бая нерв менен кичине баягы сыгылып, кыжалат болгондор кайрылып атышат. Ошолорго биз керектүү дарыларды менен камсыз кылып, кеп кеңештерди берип атабыз.